Бул жерде жөн эле угуп коюп кете бербестен эл арасында түшүндүрүү, жеткирүү бул сиздердин дагы милдетиңиздер. Başka bir hadiste ulutçulduk kılganlar bizden emes dep kese aytkan. Bul Müslüman adam için öte oğur nerse söyleyeyim. Bizde bugünkü günde kişine memleketteki ideoloji degen sözden kişine getip aldık. Memleketteki ideoloji degen bugünkü buna biz aytıp atkan adab ahlaktak. Memleketteki ideoloji degen bugünkü bizim dark nasil meselemiz. Memleketlik ideoloji degen bugünkü bizden yaşlarımızda insan katarı terbiyelavanır. Ben o şöyle bir söz aytayım. Үй бүлөдө ынтымакчылык керек. Үй бүлө баалуулуктарын сакташыбыз керек. Балдар кыздарыбызды таалим тарбия берип, аларга илим үйрөтүп, билим үйрөтүп, үйдө насаат айтып, аларды тарбиялашыбыз керек. Ата бабабыздан эмне деген сонун салттар калган, бүгүн жоготуп жибердик ошо. Коомду жок кылууга үч эле нерсе жетет экен. Коомду жок кылууга, мамлекеттүүлүктү жок кылууга. Анын биринчиси эмне десе, үй бүлөнү бузуу. Ошон үчүн бүгүнкү теманы ушул Азиретtin муфтинин орун басары Сабин Каратабаев устазыбыз айтып кетти. Үй бүлө деген эмне нерсе? Үй бүлө менен мамлекет курулат. Үй бүлөнүн бекемдүүлүгү бул мамлекеттин бекемдүүлүгү. Ошондуктан биринчи коомдун бузулушуна үч нерсе жетиштүү болсо анын бири эмне экен? Үй бүлө. Ошон үчүн ар бирибиз үй бүлөгө көңүл берели. Ар бирибиз уул кызыбызга бекем жашоо курушуна бир шарт түзүп берели.